sizlердин колдооңуздар, көмөгүңүздөр менен толук сумма болбосо да белгилүү өлчөмдө акча жыйналды. Азыркы учурда где-то экинчи этап кетат химиясы. Ошо силер тартып кеткенден бери где-то, грубо говоря, 150 чогулду. Ошондон чогулуп, азыр где-то 100 миңден ашып чогулду да ошодон. Ошондо где-то 17-18 миң доллар ушундай керек азыр. Сиз негизи видео чыкканда канча убакыт болду? Видео чыкканда бир жумадан ашты. Ушул күнгө келип мынага чыккандан бери 30 миңге жакындап калды буюрса. Күдөр берүүсү акыркы бир ай ичинде 5 тагдырды чагылдырып, сиздердин колдооңуздар, көмөгүңүздөр менен толук сумма болбосо да белгилүү өлчөмдө акча жыйналды. Буга бүгүн дагы да кошумчалап, Примов кайрымдуулук фонду акчалай иретинде жана ошондой эле азык-түлүк иретинде көмөгүн көрсөттү. Элге кайрылып аткан себеби менин келинчегимин диагнозу острый лейкоз экен. Ар тараптан бизге жардам керек болуп атат. Эгерде мүмкүнчүлүктөрүңүз болсо, Алла ыраазысы болсун, силерден кайрылып кетебиз жардам сурап. Эми абалы кандай десем, бирде жакшы болуп калат, бирде өзгөрүп турат дегендей. Суммага келе турган болсок, ошо силер тартып кеткенден бери где-то, грубо говоря, 150 чогулду. Бирок ошол эми жанагы момент керек болуп калып, кайта ошол акчалар кетти. Ну дагы моментте где-то 130 миң акча бизде бар. Сомго 130 миң акча бар. Ооба. Операциянын суммасын дагы бир кайталап коюп, канча? Эгерде донор бар болсо 35 миң доллар экен. Если донор жок болсо 45 миң доллардай акча кетип калат экен. Азыркы учурда канча миң доллар акчаңыз бар? Если долларга эсептей турган болсок, где-то 1300 доллар акча бар десек болот. Данный момент. Топтор элдеге ооба. Эми азыр эми ошо кайрылып кетет элек. Орозо урматына элдерден жардам сурап ушу биз деле элдерге кошулуп жакшы жашоону куруп дегендей кандай десем эми ушу балдарыбыз деле сыркырабай энеси менен бирге жүрсө дейбиз ушу. Биякта ата энеси укканда кандай ощущение болот билесизби? Ушунчалык оор экен да. Анан 27% рак десе биз түшүнгөн жокпуз ушуну. Көз астында эле томолонуп жүргөн, чуркап жүргөн баланы да рак деп чыксы. Ошол бардыгыбызды ушунча кайгыга батырды да бул балачы. Апластикалык анемиянын оор түрү менен жабыркаган 5 жаштагы Даянды атасы учурда Түркия мамлекетинде дарылануудан өткөрүп жатат. Даян коркунучтуу дарт менен 1,5 жылдан бери алышып келет. Аны дарылоодон өткөрүүгө 90 миң АКШ доллары керектелет. Мындай көлөмдөгү каражат өздөрүндө жок болгон үчүн Даяндын атасы биздин каналга кайрылган. 7 ай мурда атайын эсеп ачып, каражат жыйнап баштаган. Ошол аралыкта 17 миң доллар жыйналган. Азыркы тапта ошол каражат менен дарылануусун улантып жатат. Эми Даяндын атасы дарылануунун жыйынтыгын күтүүгө аргасыз. Анткени дарыгерлер анын жыйынтыгы 3-4 айда билинет деп айтышкан. Балдарымды жаштыгыда атасыз калдырбайм. Көбүнчө мен өзүм деле эмес, балдарым деле кандай. Эмне жасаса дагы ушинтип бүгүндөрдүн жардамы менен майдалап берем. Жардамыңыздарга аябай муктажбыз. Урматтуу кыргыз элим, силерге кайрыларым. Ушул боорумду пересадка кылыш үчүн менде 28 миң доллар акча керек болду. Мен сау кот. 28 миң доллар боор пересадка печенге акча керек болчу. 8 миң бар болчу, 20 миң доллар керек болчу. Өткөн айда тартылганбыз. Жоо. Оштон чогулуп, азыр 100 миңден ашып 100 миңден ашык чогулду да ошодон. Ошондо азыр где-то 17-18 миң доллар ушундай керек да азыр. Кыргызстанга кайтканда жолдо келе жатканда авто кырсыкка учурап 2 адам каза тауып биз аман калганбыз. Бирок ошол учурда башыман жаракат алып, кулагым катуу сокку жегендиктен али күнчө ирин агып турат. Ирин кайтаруучу дарыларды тынымсыз ичип турам. Тез-тез эле денемди шишик басат. Чындыгында дарынын күчү менен заара кылам. Кээде ошол дарыларды алганга да каражат таппай калам. Саламатсыңарбы, барчага жакшымысыңар, түзүмсүңөр, мана азгина бизем.
Сиздер берген каражатты аз болсо да көп ордунда көрүп отурамын. Жараткандын жолунда берген жардамыңыздарга ыраазымын. Эми дарыланууну пландап жатам. Бирок кайра эле жетпеген суммада сиздердин кол сунууңуздарга муктажмын. Берген ихсанларым Аллахым аны да толтуруп койсун. Мен дагы ошол эл алып барган жерге алып баргым келет, көрсөтүм келет. Паркта балдар ойногондо ушул дагы ошолорго кошулуп ойносом экен дейм. Көтөрүп чыгам ошол жерге. Ушулардын үнүн уктса дагы жылыш болоттур депчи. Көпкө көтөрө албайм. Күндөн күнгө чоңоюп баратат. Эми аргасызмын да. Өзүм кудуретим жеткенче бастырамын десем кудуретим жетпейт экен. Ошон үчүн кыргыз элиме кайрылбаганга аргам жок. Кайрылгым келет. Саламатсыңарбы? Азыркы алган жардамым Кудайга шүгүр жакшы. Элдер дагы эме көрүп жардам берип атышат. Азыркы учурда ушул күнгө келип мынагы чыккандан бери 30га 30 миңге жакындап калды буюрса. Өзү негизи видео чыкканда канча убакыт болду? Видео чыкканда бир жумадан ашты. Бир жумадан ашты. Ооба. Видео чыккандан бери ошондо 30 миң аша топтолду. Балаңыздын диагнозун кайра атап, кайра мисалы эмнеге муктаждыгыңыз бар, кайсыл жака барып лечение кылдырышыңыз керек, канча сумма керек так айтып кетесизби? Мен баламы өзү негизи Индияга дедили ага мен неме кыла алган жокмун, себеби Индияда химия берет деп ошондой уктум да. Анан кийин эми жаш бала жаткан балага химия болбойт экен. Ошондон улам Түркияга алып барсам деп ниеттенип турам буюрса. Түркияга алып барсам ошол жактан көп результаттар болуп атат. Көп балдарды ошол жактан күзөтүп атам. Эми интернет азыр көп эле неме болуп калды го. Ошондон улам Түркияга алып барсам дейм. Ошол жака алып барып көрсөтсөм, мен балам дагы башкаларга окшоп басып ойноп калса деп тилек кылам. Буюрса. Түркияга документиңизди алып барып, Түркияга документиңизди жөнөтүп, мындайча айтканда, суммасын тактап көрдүңүзбү операцияга кепилдик бериштиби, канча сумма деп жазышат? Жок, пока неме кыла элек, неге дегенде мен өзүм жалгыз үчүн жетишкен жокмун ага. Ооба. Эми сиздер аркылуу мен ушул азыркы күнгө келип, кайрылуу жасап, жардамды алып атам. Жок дегенде Өзбекстанга алып барып, ошол жактан болсо да диагнозун билейин деп ошону неме кылып атам, ал жактагы сумма өзү 300 миң экен. Өзбекстан менен сүйлөштүм. Анан Түркиянын өзү менен ачык эле сүйлөшө элекмин пока. Ошондон улам эми кандай болот, анын бузагын билбейм ачыгы. Урматтуу кыргыз элим, ушул ыйык Рамазан айында биз дагы аз да болсо жардам сурап жатабыз сиздерден. Ушул баламдын басып кетүүсүнө, ден соолугу чың болушуна сиздер себепчи болот экенсиздер. Ошондуктан мен сиздерге кайрылып кетет элем. Колуңуздардан келишинче аз да болсо салым кошуп кетиңиздерди өтүнөт элем. Биз дагы ушул балдарым чоңойсо, басып калса ушул кичинекей уулум жакшы инсан болуп чоңойсо, эл журтка жардам берсе деп ниет кылам буюрса, Алладан тилеп эле олтурам, Кудайым буюрса. Эми пенденин башына ар кандай иш түшөт экен, ошондон улам ушул күнгө туура келдик.